Достор, ассалам алейкум! Мына бүгүн сиздерге чыгып аткан себеби, мына өзүмдүн кошелегимди жоготком мындан 3-4 күн мурун. Каерде түшүп калды, эсимде жок, кыскасы, түшүп калды. Ичинде паспорту, айдоочулук күбөлүк, карталар, акчалар бар эле. Эми акча эми ошо таап алган адамдыкы, аны сурабайм. Мага болгону ошо документтерим жоголуп кетпесе. Жанагы эми ар кандай ой келип атат да. Буга чейин деле жоголгон, 3-4 жолу жоготком, бирок табылган да. Азыр деле көңүл ток эле. Ушу жаш балдардын колуна тийип, ичиндеги акчасын алып калганын эми табылбай турган жактарга ыргытып бериши мүмкүн да. Биз өзүбүз дагы жаш болгонбуз убагында. Ошон үчүн сураныч, ким таап алган болсо, ошону кайтарып берип койсоңуздар, өтө жакшы болот эле. Мына мен азыр узак жолго дагы чыга албай атам. Эч кимге айтпадым эле, табылып калса керек, таап алган адам чалып байланышат дедим эле. Че-то эч ким кайрылбай атат. Ошол, туугандар. Анан кийин дагы айта кетчү сөз, мына күз келди, жамгыр жаап атат да, 2 күндөн бери, азыр дагы куюп атат. Өтүк алам дегендер кайрылсаңыздар болот. Өтүктүн зорлору өзүбүздүн Кыргызстанда, талай устанын өтүктөрү. Жанагы өзү деле айтып берди го, кантип тигилишин, кандай кожадан тигилет, сапаты кандай, баары жогун айтып берди. Кудай кааласа, алып кийип көрсөңүздөр, билесиздер. Азыр эми реклама деле жакшы кыла албай атабыз, бирок секин секин кетип атат, сатылып атат. Ошол 0773 16 39 33. Кошелекту таап алгандар, өтүк алам дегендер деле баарыңыздар кайрылсаңыздар болот. Кудай кааласа, акчасын М Банктан которосуздар өтүктүн, а биз жетип барышына кепилдик беребиз. Салып берем, буюрса, барат. Буга чейин канча салган болсом, баары эле барды, өз ээлерине жетти, рахматын айтты. Жанагындай бутуңуздарга точно түшпөй калса, кайтарасыздар, биз чоңураагын салабыз же кичинераагын салабыз, ушундай келишебиз. Кыскасы, эч ким күйбөйт. Ошол, достор. Бир эле өтүк эмес, мына тойлорго классический туфли же болбосо кроссовка, баары жогун тигип берет. Бирок эми основной мен өтүгү менен иш кылып атам. Өтүк алам десеңиздер, ар кандай өтүктөрдү кайрылсаңыздар болот. Ошол, достор. Ушул видеону сөзсүз башка да группаларга таратып коюңуздар. Ушул менин паспорт, документтеримдин табылышына себепкер болуп каласыздар. Алдын ала рахмат чоң, Алла ыраазы болсун баарынан.